Bizge şundaya taza su gerek de. Buna de botko da, camır javay, buna de sert. İbadat Taşıyeva gün sayın iki çakasın götürüp uşul arıktan su taşı üçet. Antken ayılda taza su yok. Karmanoz arıktağı akkan su bugün biraz tonargan. Bol bolsa ertemenin arıktan alıngan suunu. Geçkeçeyin tunutup, ertesi kaynatı üç yerin aittı. Kıp kızıl joşo su gelet aynan ayın. Anan eptep tunutup üçeyiz. Ayla yok da ne kılavuz anan. Ulusu varlar barıp ap gelet. Tundur üçeyiz anan. Al idiş idişke koyup koyavuz. Anan tunu aygasa deli içeyiz de ayla yok. Tugumsa ne kılavuz anan içeyiz. En nemes uşul tunu kanışı. Bundan başka aşıkça tunu ayıp balım. Arıktağı su toğı taraptan 2-3 ayıldar alap ağıp gelet. Ayılga gelgen su menen koşo taştan dağıp gelse, ansaz gelgensip, maldın baarı uşul arıktan su içet. Oşentip su bulganıp, taza suğa muhtajdık güçöyt. İçücü taza su alıp geliş üçün 2-3 çakırım jol jürüüge tuura gelet deyt ayıl turgunu. Bizde ilgerten ile uşulda su, uşul sudan içip gelet ağız. Oğruyuz, sırkayuz, kıyınçılık bolot. Azırem kişine tunup kaldı, camgır jağanda bot kol kolat. Na uşu sudan içeriz buna. Bunu hem aldım bu yeri cakşı ya. Joğurdan görgünce bolsana da alacağız da büt bar bereket mer uşu yerde. Bar cok uşu yerde var. Şöyle bana ait bulmayın. Bar cok. Сеңгелектер жамгыр жааган күндөрү ылай суу ичүүгө аргасыз болушат. Тоо тараптан агып келген арыктагы суу ылайлашып, ичүүгө мүмкүн болбой калат. Ошентсе да ичүүчү суу муктаждыгынан улам тунутуп колдонууга мажбур болушат. Ичүүчү суу кир болгондуктан айылда балдар, чоңдор арасында ар түрдүү инфекциялык ооруларга көп кабылышат. Чыла болуп калат. Ошону эми ичишке туура келет. Оо, кызыл сеңгер барып келген, улуусу барлар алып келсе, улуусу жокторго кыйын. Балдарыбыз ичип, ичип отат. Мен ушу суудан деп эле ойлоп атам азырча. Өттө бизге ушу суунун немеси бизге өтө не дейм, көйгөй келтирип атат да. Не болду балам? Суу ичтиң беле? Аттан а, ичиң ортап. Ашер ортат ичиң. Күн сайын айылдагы фапка аз дегенде 4-5 жаш бала ар түрдүү оорулар менен кайрылат. Айылдык фаптын кызматкери Бүсайкал Арыкова ооруп кайрылган балдардын басымдуу бөлүгүн ич оорулары түзөрүн айтты. Мындан сырткары боордун гепатит илдети менен жабыркагандар да көбөйгөн. Таза суу жоктугунан ушундай инфекциялык оорулар көп болот, көп кездешет. Мисалы ошо гепатит В, гепатит А. Neme orşat balalar şu taza su joktuğundan ardın susun içkendiğinden kattalat bizde sözsüz bolot. Sarık men organlar köp bolot. Köyünçe balalar. Өзгөндүн Кызыл Октябрь айыл аймагына караган Сеңир айылы түптөлгөндөн бери таза суу жете элек. Айылдыктар таза суу маселесин чечүү үчүн жергиликтүү бийликке жыл сайын кайрылып келишет. Бирок эч кандай майнап чыкпай, айыл унутта калганына тургундар нааразы. Сеңир айылы менен тогунча айылы унутулган айыл да. Ушу мезгилге чейин биз акимге кайрылдык. Ош областтык ыйгарым укугуна кайрылдык. Ушундай сонун сүрөттөп, кооздоп, пейзаждап сүйлөшөт. Болот дешет. Акимге кирдим мен. Ар бир проблеманы айыл өкмөтүндө коёмун. Кызыл Октябрь айыл аймагынын башчысынын орун басары Руслан Талантбек уулу Сеңир айылы чакан болгону 50 жакын түтүн бар. Айылга ичүүчү таза суу жеткирүү үчүн жакынкы айылдан 2 чакырым аралыкка суу тартып барса болоору каралып чыкканын айтты. Бирок көлөмү чоң болгон скважина куруу зарыл. Ага көп каражат керектелет. Маселени чечүү үчүн казынанын карабол турбай башка эл аралык уюмдардан жардам сурашкан. Каражат чечилсе быйыл суу тартуу иштери башталат дейт. Биз ушул 2 жылдан бери бул Сеңир айылына жана ошонун жанындагы 9-чу айылына таза суу тартуу маселесин көтөрүп атабыз. Донор уюмдарына дагы кайрылдык, алардын өкүлдөрүн алып барып көргөздүк, сметасындагы түзүп атабыз. Ал жер Сеңир менен Кызыл Сеңир айылынын ортосу жакын эле. Болгон ушул келип эле технический жетишсиздиктерден улам бул маселе чечилбей турат. Бүгүнкү күндө ушул айылдык кеңештин 9 айлыгына биз сунуштап атабыз. Где-то 2 миллионду биз ушул акча каражатын каратып чечип алсак, донор уюмдар менен дагы кошумчалап, инвесторлор менен дагы сүйлөшүп, бул жерге таза суу маселесин ушул 2021-дин жыл аягына чейин чечкенге колдон келишинче аракет кылып атабыз. Ушул тапта Ош облусунда 100 ашык айылда таза суу жок. Облусун аймагында 493 айыл болсо, анын ичинде 102 айылда такыр суу чыгарылган эмес. Таза суу департаментинин түштүк аймактык бөлүмүнүн башка адиси Айгерим Курбанали кызы калктын саны менен жыйынтык чыгарарын айтып, Ош облусунда 80%дан ашуун калк таза ичүүчү суу менен камсыз болду дейт. Калган айылдарда суу маселеси бүгүнкү күндө катуу жүрүп чечилип жатканын айтты. Алар капиталдык салымдар аркылуу
Бүткүл Дүйнөлүк банкы жана Ислам өнүктүрүү банкы Арис менен өлкөдөгү суу маселесин чечүү аракетинде иш алып барылып жатыптыр. Негизи бизде 50-70 жылдары таза суу системасы менен камсыз болгон айылдардын 70 жылдан 2000 жылга чейин жана 2000 жылдан азыркы учурга чейинки айылдардын перечени бар. Ошолордун арасынан 102 эң жана таза суу жок айылдарды бөлүп алганбыз да. Эң биринчи кезекте ошолорду таза суу менен камсыз кылабыз. Анан алардын арасынан жанагы таза суусу бар. Biraz alardan giyinki kara plan dalı da bizde. Alardı taza su meyan kamsız doğu maksatında azır koçurda Respublikalık hücretin kapitallık salımlar berenes arkulu, Bütkül Dünyalık Bank arkulu, şunda ile Evropa Rekonstruksiyalı jana Önüktürü Bankı tarafından dolborolar karşılanıp çatat. Алеми калкынын саны, климаты Сеңир айылына окшош. Араван районунун алыскы Эсенбай айылында дагы айыл түптөлгөндөн бери таза суу көйгөйү чечилбей келген. 60 кожолук жашаган айылда жазы кышы тургундар көлмөгө суу толтуруп ичип, маселе жаралып турган. 2020 жылы мамлекет 47 миллион сом каражат бөлүп, 17 чакырым аралыктан суу түтүктөрү тартылып, ушул тапта ар бир үйдүн короолорунун ичине чейин суу түтүктөрү киргизилип, суу эсептегичтер орнотулган. Өтө проблемалуу айыл болчу. Азыр күндө ошол мамлекет тарабынан республикалык бюджеттен 17 километрден 47 миллион сомго ошол Керкидан Эсенбай айылдарынын айылын башына ошол таза суу линиясы тартылган. Ошол таза суу линиясы тартылгандан кийин биз элдер менен сүйлөшүп, ошол айыл өкмөт ошол уюштуруп бердик, ошо жаңы заманбап технологиялардын негизинде эсептегичтер менен мына счетчиктер менен үймө үй киргиздик. Бул максат ошо ар бирин үйүндө эсептеп ошол биринчиден туруктуулугу келечектүүлүгүн максат кылып айылга таза суу келип, айрым үй бүлөлөр шаардагыдай шарт түзүүгө да жетишти. Эгенбердиевдердин үй бүлөсү үй ичиндеги ашкана, жуунуучу жайга суу киргизип, жашоого мыкты шарт түзүп алышкан. Ага кошо Аристон кир жуучу машина орнотуп, түйшүгү бир топ жеңилдеген. Таза суу келип, үйлөрдүн ичи кече чыгарып, ысык суу, муздак суу, мындай аристондорду коюп, айылда дагы шаардагыдай эле жашоо, шаардагыдай эле болуп калды. Кудайга шүгүр. Мурда кыйын болчу. Мурда арыктан суу ичет эдек, абыздан суу ичет эдек. Азыр кудайга шүгүр, ар бир үйдө биздин айылда ушундай шарттар жакшы. Ар бир үйдө грант чыгып, ар ким өз өзүнүн үйүнөн алыш. Маалыматка таянсак, азыр өлкөдө таза суу такыр чыга элек. 300дөн ашуун айыл бар. Алардын 102'си Ош облусуна туура келет. Анын 41 айылында таза суу тартуу иштери жүрүп жатат. 13 айылда жакынкы күндө таза суу чыгарылат. Мырзажигит Маматкерим уулу, Эдел Алиев, ЛТР, Ош облусу.